Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр! Бүгүн 5 февраль 2021 жыл. Баарыңыздардын жумаңыздар маарек болсун! Бүгүнкү чыгарылышта Залкар деген жигитти өзүңүздөргө билгендей, атты күчтүү минген бул жигиттин азыр бүгүнкү чыгарылышта канча аты бар экен, ошону сурайлы. Сатууга коюп жаткан кайсы аттар чыгат, аны билели, туугандар. Анда эмесе баштайбыз. Ассалому алейкум, Залкар, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Иштер болуп атабы? Жакшы. Кандай жаңылыктарың бар бүгүнкү чыгарылышта, ошол боюнча айтып кетчи. Жумаң маарек болсун! Болсун, сиздерге хам жума маарек болсун. Ака, эките ат бар эле. Эки ат бар. Бир бышты, жазга бышты чыкма. Мына өзүң азыр минип ойноп турган бул быштыбы? Бышты. Жазга быштыбы же жазга жаңасыбы? Жазга бышты. Жазга бышты, азыр кунан а? Кунан. Мынакей, туугандар, бышты болуп калды уже. Бышты болуп калды. Тишин көрсөм болобу экен а? Болот. Көрсөтчү. Жоп жош, ака. Жоп жошпу? Өзү сенин аттарың өтө жоп жош да, Залкар. Мынакей, туугандар, караңыздар, жазга бышты экен. Бул быштынын арканкы эки бутагы экен а? Эки бутак. Алдыңкы оң бутак. Оң бутак. Пешенесинде кашкасы, мына узатасынан кеткен кашкасы мурдунда дагы бар экен, туугандар. Бул өзгөчө белги. Анда бул бышты боюнча бир сыйра мындай көрөлү дагы. Ооба. Бунун бою канча чыгат? Бою 1,55 тазасы. 1,55 тазасы. Анан мындай галжиң гүлжүң эмес. Галжиң гүлжиң эмес. Чабып сабып, кичине үйрөтүп койдум. Чабып сабып үйрөттүң. Үйрөттүм муну. Бул өзүңкү? Өзүмкү. Өзүңкү э? Өзүмкү. Ушул неме, породасы кандай, породасы? Кара байыр эле. Кара байырбы? Ооба, таза кара. Такасы бар? Такасы бар. Такасы бар. Мынакей, жаңы такалатып коюптур. Бир кичине минчи. Мына, достор, үйрөтө турган ат экен. Бою 1,55 сантиметр чыккан. Гамаштабайбы? Гамаштабайт а? Гамаш деген сөз эмне деген, айтып койчу. Биздин анча мынча көрүүчүлөр түшүнбөй калгандар бар да. Алып кетип калат да. Каяка, оңго, солго? Солго. Сол, оңго а? Оңго алып кетип калат. Бирок гамаштан эми ар түрлүүсү болот да. Гамаш деген эми мындай дарак барактарды көрсө, ошол жака алып кирип кеткенди гамаш дейт. Анан ар аттын ар кыл пейли болот да. Чуркаганда башкача чуркайт, неме болгондо моюн салып чуркайт. Моюн салып. Моюн салып. Моюн салып чуркаган ат эң күчтүү болот да бирок. Моюн кандай көтөрүп дейсиңби? Жок, мындай созуп. Эңкейип а? Эңкейип. Баягы улактарда да ушинтип кетет го аттар а? Анан мынтип кеткен ат анча мынча мүдүрүлөйт. Мүдүрүлүп кетет. Ошондо жерди карап билет экен да. Мындай кылып моюн сузган ат жакшы да. Жакшы. Жакшы. Мына кандай ат? Бул жакшы. Моюну кандай? Сузат да. Сузабы? Мынакей, туугандар, куйрукту ушу жаш маалында эле көтөрүп чуркайт экен бул. Бул любой жагынан мына поворот, повороттон болмок болот. Поворотторун оңго солго бура бер. Ама атың сонун экен, Залкар. Жакшы ат экен. Эми бул жазга бышты. Боло берет. Кандай? Жаш бала минсе деле боло берет. Жаш бала минсе боло береби? Көбү жашында минилбеген алып атабы, жаш балдарын өрүп коет, бузат да. Бузат э? Бузат. Анан сатабыз, сатабыз дегендер көп болуп атат. Мына азыр алса, даяр эле. Даяр ат. Жаш балага ана сонун болгудай э? Жооштугун айтпайм. Жооштугу. Азыр мындан кийин бир Ягуар деген ат чыгарам деп атасың а? Ооба. Ягуар. Ягуар. Азыр көрөсүздөр, туугандар, Ягуар деген. Өзүм коюп койдум аны Ягуар деп. Өзүң коюп койдуңбу? Ооба. Эмне үчүн Ягуар? Мурун бир торат чыккан эле да, Ягуар депчи. Чыгарган ушу сен чыгаргансыңбы? Жок, неме, Бишкектечи Ягуар деп торат болгон да. Анан көбү аттарына неме кылып эле Ягуар, Ягуар дейт. Мен Ягуар, точно ошо Ягуар коем. Окшоштуруп коюпсуң да. Окшоштуруп коем. Окшош да ошо атка. Бирок кулактары да башкача экен атыңын а? Башкача, кайчы кулак. Кайчы кулак. Жашам жаш, улагы сонун, Улагы үйрү сонун. бар, полный. Азыр ол ат боюнча дагы мүнөздөмө бересиң. Берем. Бул аттын баасын айтчы эми. Бул аттын баасын 160 000. 160 000 сом. Кеми бар. Кеми болобу? Кеми бар. Жакшы кылып кемитесиңби? Кудай кааласа, жакшы эле. Жакшы эле а? Ооба. Мынакей, туугандар, бул атты көрдүңүздөр, кара бышты. 160 000 сом, 2000 долларга жетпеген акчага Залкар койду, туугандар. Бул биринчи номер болду. Бүгүнкү чыгарылышта эки ат чыгат. Арканкы эки буту ак, алдыңкы оң буту ак. Тегерек соорудан жакшы. Тегерек соору? Ооба, тегерек соору. Ага. Сооруларында айып жок. Соорулуунда айып жок экен а? Мынакей, туугандар. Өзү коро жылкы жагы. Коробу, жеши жакшыбы? Теп тиштеп, пейили жаман эмеспи? Андай неме. Андай немелер жок. Биринчиге үйрөткөндө баса. Талгаша кылып миндим эле. Кичине багып койдум, азыр сонун болуп калды дарманданчы. Жеми кандай жейт? Жем азыр 2 килограмм берем, ака. Арпа? Маке аралаштырып. Маке аралаштырып бересиң. Өзү арпа жөн эле да, жем эмес да, маке өзү аттын жемичи. Маке, э? Маке. Чучугун. Кубаттуураак болот да, дармандуураак болот. Биздикилер азыр эмнеге улактан чыгып калып атат экен? Ошо арпаны күпүлдөтүп беришип эле, жем катары берип атат. Эки улак чапкандан кийин чучугу кетип калат да. Маке, маке да, ака. Маке, маке деген. Тердеп кыйналат дейт. Маке, маке да, ака деген, э? Маке, маке да. Мен ошону пример кылганмын да, ака. Аткачы бирөөдөн алдым, ат арык ат эле. Арпа берет экен бир челек. Бир челек арпа берет экен. Анан арпаны көрсөң, эми чоң, али илгерки челектен биттен түгөл экен аткачы. Ого, көп болуп калат эми ал, э? Анан ажанып дедим, мукурапсың да дедим. Үйгө алып келип, 3 килодон 2 мал сары кечип бердим баягы атка. Канча күндө өзгөрдү? Бир жумада, ака. Өзүнө келип калды. Өзүнө келип, баягы ташты бутун койгондо зорго эле коет эле, пасыратып басып калды го. Ошол ат жакшы чыгып, азыр айылга эле сатканмын. Айылдагылар ырысы чабып атат азыр. Чабат, чабат. Любой жерге алып барып чабат аны. Башка мамлекеттерден сурагандар болуп атабы? Ат айтпаң. Болуп атабы? Азыр ошого бир ат чыгарайын деп. Жакшы. Даярдапсың да. Мынакей, достор, бул биринчи номердеги кара кунан жазга бышты болду, 160 000 сом айтылды, туугандар. Кийинки атка өтпөйлүбү? Болду, ака. Ошону тарталы, э, кеттик. Мынакей, туугандар, ягуар дагы келип калды. Залкардын алдыда айтып өткөнүндөй, ягуар деген атым көргөзөм деди эле. Мынакей, силерге ягуарды тарталы, бул ягуарды көргөзөлү, туугандар. Кулактар камыш кулак дедиңби же кайчы кулакпы? Кайчы кулак. Кайчы кулак ягуар. Камыш кулак бирдей, э. Бул ягуардын жашы кандай дедің? Жашы 2 асы, жазга 3 асы. 2 асы, жазга 3 асы. Улагына жооп бересиң? Жооп, ака. Улагына жооп, бар жогуна жооп. Улагына жооп, ака. Канча бээде коюлган? 11 беге. 11 бээге коюлган. Өзү негизи аяктын аты таги? Таги өзүбүздүкү. Өзүбүздүкү элеби? Өзүбүздүкү, ака. Өзгөндүн өрөөнүкү, э? Өзгөндүн өрөөнүкү. Жакшы, Залкар. Эми бул атың чоң ат экен. Ооба. Мындай караганда чоң ат экен. Бою канча чыгат? Бою 1,68 дана чыгат. 1,68 дана чыгат, э? Дана чыгат. Ден соолугунда? Ден соолугу, ака, мына аттан эле билинип турат. Жооп бересиңби? Мынакей, туугандар, ягуар. Ягуар. Аттын Караңызчы. Ден соолугу ягуар деген, а? Ягуар, ака. Карагыла, туугандар, атты көргүлө. Турушу башкача экен бул аттын, а, стойкасы. Вообще, ака. Совсем. Мына өзбек туугандар айтат эле менге сулуу ат керек депчи. Сулуу ат керек. Мына сулуу. Мына сулуу ат деген. Мына Кыргызстанда бүт эле сулуу ушул болсо керек. Кыргызстанда жалгыз сулуу ягуар экен да. Мына. Турушту кара, турушту. Эми аттың жоошпу? Ака, жоп жоош ат. Жооп жоошпу? Жоп жоош. Мына камерадан дагы неме болбой атат, а? Анча мынчалар үркүп. Кайсар, кайсар деп коет мунучу. Эми мен кайсар деген жокмун, ягуар деп атам. Ягуар деп койсуң да. Ягуар быйыл чабылып турбу? Ака, тынбай эле чабылат. Тынбай чабылат. Тынбай эле чабылат. Кириши, топко чыгышы. Мурдагы эми кечке чабылат, ака. Кирип чыгышы эми зор, ака. Зорбу? Зор. Анда бул ягуардын жооштугу кандай? Жооштугу жоп жоош, ака. Такага турушу жоош. Такага туруштары полный. Бир кармачы. Көрчү. Ака. Так. Токто, токто. Жоп, өзү көтөрөт бу. Өзү көтөрөбү? Өзү көтөрөт. Акылдуу ат. Акылдуу, өтө акылдуу. Мин эми. Минип чабып көрөбүз эми, а? Чабып көрөбүз, ака. Чабып көрөбүз. Узун узун чабайлы, а? Узун узун чабайлы. Кысканын кереги жок. Кайф да бу да. Кайф деген. Кана, ака, бир көргөзчү өнөрүңүз, Залкар. Алыс алыс чабабыз. Ягуар экенсиң го. Ай, ягуар. Токтошу. Аттын токтошу. Азыр Залкардан сурайбыз, сал ортораак окшойт. Сурайбыз азыр. Айда, айда, а? Чап. Тез ат экен, тез ат. Мынакей, туугандар. Дагы бир кайтала, кайтала. Бул улак дегенден жалгачы. Э? Улак дегенден жалга. Вообще да мына карачы. Залкар чапканда аттар кетет да кетет. Караңыздар, туугандар, бул аттын эми баасын канчага койду? Сурайлы, сиздер менен чогуу көрөлү. Бери бастыр, бастыр. Ат жаккан болсо, туугандар, класс басып, бул видео менен бөлүшүңүздөр. Азыр эми баасын сурайбыз. Бизди кызыктырган бул баа. Чапкандан кийинчи чуркайм эле деп. Ошол чуркайм деп турат экен, а? Аттын оозу кандай, ошону айт. Жумшакпы? Жумшак. Ортого кирбейби? Ортого кирбейт, а? Эми, ака, менде кайсы күч бар десе. Мынакей, туугандар, ягуарды Жумшак да, ака. Көрөм дегендер, Балкардын жанына келиңиздер, Красный Маяк айылы. Атты Залкардын короосунан көрсөңүздөр болот. Бери бастыр, бери, бери, бери. Ойноюн деп турат экен да бул ат. Жол жоргосу жокпу? Эчтекеси жок. Эчтекеси жок, а? Жолго түшкөндөн кийинчи любой жерде бир Так. Бир марра кылат. Марра кылат. Вообще атка илештирбей чуркайт. Эми, Залкар, баасын айтып койчу. Баасын эми, ака, мындай эле коеюн. 5,5 миң доллар. 5,5 миң доллар. 5,5. Ками бар, а? Кем эми, аз маз эле, брат. Аз маз. Ооба, мага деле ошого жакын эле мен болуп калдым. Өзү бул ат сатылбай турган ат эле бучу. Кыскасы, ишеничтүү атпы? Ишеничтүү ат да. Жакшы. Любой келип минип көрсүн, башка ям кылып көрсүн, ака. Мингенде азыр түшкүң келбей атабы? Жок. Түшкүң келбей атат. Үстү толобу? Булакты жалга салып алсаңчы, жери кайсында? Жыргайсың, а? Бутуңду чалкалап таштап деле эч ким Кеттиң деген. Жок. Ооба. Ордунан да мен скорость чу чоң болсо, мына карап. Ынтылышы күчтүү экен, а? Скорость. Дагы бир ордунан ошондой кылчы. Жаныбар. Мынакей, туугандар, 5,5 миң долларга койду. Ягуар деген кайманатындагы экинчи номердеги ат. Анда эмесе, туугандар, баалар айтылды. Атты көрдүңүздөр. Биринчи аттагы сыны жакшы. Параметрлери жакшы ат экен. Экинчи атты өзүңүздөр толук көрдүңүздөр, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыш ушинтип Муз ТВ каналы, менин атым Замир. Сиздерге көрсөтүп бердим. Залкар, элдерге кайрылууң жокпу? Жума күнү маарек болсун. Жума күнү маарек болсун деди, а? Мынакей, Жума туугандар. күнү мат чыгарыптыр деп ойлошпосун. Анда бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгарабыз, туугандар. Саламатта калыңыздар. Көрүшкөнгө чейин. Мынакей, достор. Бул любой жерге барсачы, кудай кааласа, мени уят кылбайт. Уят кылбайбы? Эң ишенген ат ушу. Ишенген аттың, а? Ушу жалга түшүп калсачы, ака, кубалап жетсин аттар. Ишенген атым ушу деп калдың. Эми биздин катталуучулар жазышы мүмкүн да. Мүмкүн да. Башка аттарыңа ишенбейсиңби депчи. Эми, ака, ар аттын ар мемеси болот да өзүнүнчү. Жараш. Эми муну караңызчы, ака. Бул башка, а? Бунучу, ака, улакка чуркай койсоңчу, короңдо турса бир бөлөк сүрү да, мисалы. Короңдо турса? Короңдо турсачы, бирөө кетип атып, мисалы үчүн, машинада кетип атып эле бир карап туруп эме болсо, а мына ат. Ат экен го, жаныбар дейт, а? Саяп экен го дейт да, баксаң ушундай ат бак депчи. Минсең ушундай мен деп, а? Ушундай мин. Мына мүчөсүн караң, ака, мүчөсүндө ушундай мүчө болуш керек. Эми курсак десечи, жазда курсагы чоң эле бунчу. Азыр мына таза суу болуп. Суу кандай? Таза мээнет менен суу сууган бучу, айныган пайныган эмес бучу. Бастыр ондо, бастырып кой наракка. Чаткайган көрөлү. Кандай берет эми? Жок, бастыр акырын, э? Ушундай бастыр. Жөн бастат да. Жөн бастыр. Болду, басып атат мынакей. Мынакей, туугандар, бүгүнкү чыгарылыш ушун менен соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар, туугандар. Келерки көрсөтүүгө чейин көрүшкөнчө. Хоу, хоу. Мынтип кой. Привет, братан. Окей.